Балдарга карата зомбулук ар бир өлкөдө орун алган көйдөй. Дүйнөдө, анын ичинде Кыргызстанда миңдеген балдар зомбулуктун жана ташпоор мамиленин курмандыгы болуп келүүдө. Балдарды зомбулуктан коргоо, ар бирин жакшы шартта жана камкордукта өсүүсүн камсыздоо баарыбыздын милдетибиз. Келечекте ал ийгиликтүү жана төгөрөгү төп келишкен инсан болуп өсүүсүнө шарт түзүшүбүз керек. Балдарды социалдаштыруу үчүн негизги аянтчалардын бири болуп мектеп саналат. Бул жерден алар окуганды гана эмес, ошону менен бирге башка адамдар менен мамиле түзгөндү да үйрөнүшөт. Жаңы социалдык ролду өздөштүрүшөт. Антке менен айрым балдар курдаштары тарабынан куугунтукталып, обочолонуп калган учурлар да сейрек эмес. Балдар адатта ташпоор келип, өз теңдүүлөрүн ырайымсыз кордогон учурлар да кездешет. То есть детский коллектив влияет. Балдар жамааты балдар өздөрүндөй болушуна мүмкүнчүлүк беришет. Биз сени бизге кызыктуу болгон учурда гана кабыл алабыз дешет. Экинчи жагынан алып караганда, эгер бала андай боло албаса, ал үчүн бул баш ооруга айланат. Окуучулар беткелген зомбулуктун бир нече түрү бар. Алар эмоционалдык зомбулук, күч колдонулган зомбулук, сексуалдык зомбулук. Эмоционалдык же психологиялык зомбулукту аныктоо кыйын. Анткени күч колдонулган зомбулуктан айырмаланып, көзгө урунгуда көгала же тактарды калтырбайт. Антке менен кемсинтүү, коркутуу, обузалоо, бөлүп коюу баланы катуу сабагандан да көбүрөөк жабыркатат. Зомбулуктун мындай түрүнө кабылган өспүрүмдөр чоң психологиялык соккуга дуушар болот. Бул сокку анын кийинки жашоосуна таасирин тийгизүүгө из калтырат. Ошондуктан эмоционалдык зомбулуктун белгилерин өз маалында баамдай билүү өтө маанилүү. Зомбулуктун терс кесепеттерин болтурбоо үчүн өспүрүмгө психологдордун жардамы керек. Психологическое насилие, оно очень сильно. Психологиялык зомбулук баланын психикалык саламаттыгына чоң зыян тийгизет. Анын келечегине жана өзүнө болгон ишенимине да таасири тийиши ыктымал. Бул атүгүл анын интеллектиси менен байланышта болот. Балада коркуу, тынчсыздануу сезимдерин пайда кылат. Келечекте депрессияга кабылып, башын салып, мүңкүрөп калышы мүмкүн. Эмоционалдык зомбулуктун белгилери. Бала баш ооруп жатканын айтып даттанышы мүмкүн. Ичи жүрөктү шооруп жатканын айтат. Көп учурда маанайы көтөрүлбөй, ал өзүн жаман сезгендигин көрүүгө болот. Бирок дарыгерлер кайсы жер ооруп жатканын так аныктай албашы мүмкүн. Жалпы жетүүлүүдөн курдаштарынын артта калуу. Оюн толук жеткире албай кыйналышы ыктымал. Мындан улам курдаштарына салыштырмалуу окуудан да артта калышы мүмкүн. Башка балдар менен мамиле куруудагы кыйынчылыктар. Эмоционалдык зомбулукка кабылган балдар адатта түнт болушат. Көп сүйлөшпөй, башка адамдар менен баарлашуудан качышат. Мындай балдардын башка адамдарга болгон ишеними азаят. Атүгүл кээде жакынделген досторуна да ишенбей калышат. Коркоктук, элеңдөө, ар нерседен чочуп туруу. Эмоционалдык зомбулукка кабылган балдар катуу чыккан добуштардан, чоочун чөйрөдөн, тааныш эмес адамдар менен баарлашуудан коркуп турушат. Алар ашыкча кыймыл жасагандан да кооптонушат. Эмоционалдык туруксуздук. Зомбулукка кабылган балдар эмоционалдык жактан туруксуз болуп калышат. Алардын маанайы өзгөрүп, кээде өтө эле эмоционалдуу болсо, кээде баарына кайыл болуп, эч нерсеге кызыкпай отуруп калышы мүмкүн. Мындай учурда ата-эненин балага дайыма көңүл буруп, анын абалын түшүнүүгө аракет жасаганы өтө маанилүү. Ата-эне баласы менен байма-бай сүйлөшүп, аны тынчсыздандырган маселени чечүүгө салым кошушу керек. Бирок катуусун аркап, терең ойго баткан балага психологдордун жардамы керек болот. Бул болсо психологиялык соккунун кесепетин жоюуга жардам берет. Обратите внимание, что эти дети тоже. Мындай балдар арабызда эле жүрөт. Кордук көргөнсүп өспүрүмдөрдүн психикасы башкача болуп өзгөрөт. Алар бул темада сүйлөшкүсү келбейт. Бирок айлана чөйрөдө болуп жаткан окуяларга кайдыгер мамиле жасап калат. Алар мурдагыдай шайыр, ойнок болбой калат. Менимче мектепте, бала бакчада, балдар чогулган жерлерде мугалимдер, тарбиячылар ушундай балдарга өзгөчө мамиле жасап, бетме-бет сүйлөшүп, аны эмне тынчсыздандырарына көңүл бурушу керек. Бул жалпыбыздын милдетибиз деп эсептейм. Бир нерсе кылыш керек да, болбосо карагылачы. Биз бүгүнкү күндө кимге айланып баратабыз? Күч колдонулган зомбулук. Балдарыбыз күч колдонулган зомбулуктун курмандыгы болуп калган учурларда сейрек эмес. Зомбулуктун башка түрлөрүнө салыштырмалуу күч колдонулган түрүн тез байкоого болот. Себеби денеде калган тактар көзгө урунбай койбойт. Күч колдонулган зомбулуктагы баланын саламаттыгына жана жетүүлүүсүнө терс таасирин тийгизет. Бала өз өмүрүнө кол салышы мүмкүн, үйдөн качып кетиши да ыктымал. Маселе курчуй берсе, ичимдикке берилип, маңзатка көнүп калышы мүмкүн. Обузалоого дуушар болгон бала өзүн башкалардан ылдый сезип, өзүнө болгон ишенимин жоготот. Ал бала өзүн эч кимге керек эместей сезип, жалгыз калгандай боло берет. Денесине келтирилген жаракаттар,
кол же бут менен урулган. Зым, кур, таяк оңду ар кандай куралдар менен ар кайсы мезгилде сабалгандан кийинки денеде калган тырыктар, колгала, кан сыроолор. Балага ичимдикти маңзатты же дарыны күчтөп бергенден кийинки көзгө үн учураган абалы. Рентгендин жардамы менен аныкталган ички органдардын жабыркашы, ички урулган соккудан кийинки ички органдарынын үзүлүп кетиши, баш мээнин чайкалуусу, этинин жанчылып калуусу. Кээ бир учурларда зомбулукка кабылган бала аны жашырууга аракет жасайт. Мындан улам ал күн ысып турса да жең узун көйнөк, жакасы бийик кийим кийип алышы мүмкүн. Бала мектептен кийин үйүнө баргандан коркот. Адатта балага кордук көрсөткөндөр аны түрдүү жолдор менен коркутуп турушат. Ошондуктан зомбулуктун курмандыгы болгон бала башынан өткөргөн кордугу тууралуу ата-энеси, мугалимдери менен бөлүшкөндөн коркот же уялат. Очень важна роль классного руководителя. Очень важно. Бул жерде класс жетекчинин, мугалимдин ролу өтө маанилүү. Ал балага класста баары менен тең болууга жардам бере алат. Тиешелүү иштер жүргүзүлүп турса дээр элем. Бул психологдун иши деп айтсак болот. Бирок мектептерде психолог жетишсиз болуп турган чакта мугалимдердин өздөрү балдардын бири-бирине карата достук мамилесин калыптандырып, өз ара байланышын бекемдеп, ар бир бала ошол жааматта өз ордун таба ала тургандай чөйрө түзүп берсе жакшы болмок. Экинчи жагынан алып караганда көпчүлүк ата-эне, мугалимдер зомбулукка кабылган балдар менен туура тил табышуу жөндөмүнө ээ эмес. Мындай учурда психологдордун жардамына кайрылуу керек. Зомбулуктун белгилери байкалган учурда көрүлүүчү зарыл чаралар. Эгерде зомбулуктун белгилерин байкап же шектенип жатсаңыз эмне кылуу керек? Если нарушен... Эгерде баланын эмоционалдык жүрүм туруму өзгөрүп, өзү муну жеңе албай турганы белгилүү болсо, аны менен сөзсүз түрдө психолог иштеши керек. Тактап айтканда, мындай балдар менен иштегенди билген адис гана баарлашууга тийиш. Бул жерден өтө аяр мамиле жасоо керек. Мындан тышкары адис өспүрүм менен гана эмес, ата-эне, бала өскөн чөйрө менен да иш алып барышы керек. Көп нерсе ата-эненин балага карата мамилесине жараша болот. Бул узакка созулчу процесс. Бала колдоого, аны түшүнүүгө жана камкордукка муктаж. Мындай учурда улуу адамдар бала менен жайбаракка сүйлөшүп, тилин табууга аракет жасап, сөзүн бөлбөстөн кунт коюп угуш керек. Баланы айыптабастан ага жардам бергиңиз келгенин жеткириңиз. Баланы урушпаңыз жана жазалабаңыз. Болгон окуянын чоо жайын түшүнүүгө аракет жасаңыз. Балага кайсы бир кырдаалда алсыз болуп калганы менен, башка бир учурда жөндөмүн көрсөтүп, коомдо өз ордун табаларын түшүндүрүп бериңиз. С ребенком что-то произошло. И если говорить о том, я тебя смогу понять. Бала бир нерсе болсо, ага мындай сөздөрдү айтыш керек. Мен сени түшүнө алам. Мага болгонун болгондой айтып берчи. Бир нерсени туура эмес кылсаң да, бул жерден сенин күнөөң жок. Себеби сен тиги же бул кырдаалда эмне кылыш керектигин биле бербейсиң да. Бирок ката кетирип алган болсоң, экөөбүз аны бирге оңдойбуз. Эгерде сени уруп коюшса, анда мындай учурда эмне кылыш керек? Эмнеден улам ушундай болгонун ойлонуп көрбөйлүбү? Эгерде сен чабал болгонуң үчүн уруп коюшса, анда сени канткенде күчтүү кыла аларыбызды ойлонолу. Себеби ар бир адамда ал сыймыктан ала тургандай жакшы сапаттар бар эмеспи? Мына ошону балада өркүндөтсө болот. Эгерде физикалык жактан чабал болсо, балким математикадан, шахматтан күчтүү чыгар, же спорттун кайсы бир түрүнөн, же чыгармачылык жактан күчтүү болушу мүмкүн. Мына ошол күчтүү жактары балага сый урмат алып келет. Баланын сизге ишенгени маанилүү. Бала башынан өткөргөн окуянын чоо жайын адамдарга айтканга болбойт. Себеби алар кырдаалга карата туура эмес мамиле жасашы мүмкүн. Өзгөчө баланын көзүнчө ошол окуяны башкалар менен талкуулабаш керек. Самое главное, вот все родители, все взрослые должны знать. Бала төрөлгөн күндөн тартып кадыр баркка ээ болгонун ар бир ата-эне, ар бир адам билиш керек. Ошондуктан балада ал сезимдерди басмырлоого жол берилбеш керек. Бала менен улуу адамдай сүйлөшүш зарыл. Анын пикири менен эсептешүүгө тийишпиз, бирок баланын тилинде. Зомбулуктун белгилери билинген учурда көрүлүүчү зарыл чаралар. Эгерде сиз балага карата күч колдонулган зомбулуктун белгилерин байкасаңыз, анда биринчи кезекте денеде калган тактардын же өзүн начар сезип жатканынын себептерин аныкташыңыз керек. Бул үчүн дарыгерлерге, мектептеги медайымга же үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна же бейтапканага кайрылыңыз. Медицина кызматкерлери баланын денесинде болгон жаракаттарды, ал кандай жагдайда пайда болгону, ыктымал себептерин толук жазып чыгууга тийиш. Ошондой эле дарыгер кайрылган күнүн же жардам сурап кайрылуунун себептери жазылган аныктаманы бериши керек. Кийин тергөө же сот органдарында териштирүү болуп калса, бул документтер зарыл болуп калышы мүмкүн. Наши доктора, профессионалы, они видят, вот, например,
какие-то множество ссадин. Кесипкөй дарыгерлер денедеги жаракатты айырмалай алышат. Айталы бала жыгылып кетсе, бир жери көгөрүп калышы мүмкүн, же бир жеринин канчыгышы мүмкүн. А мында бир нече жеринде тытык, же көгала болуп атпайбы? Эгерде баланы тынбай сабап келсе, анда ар кайсы учурларда пайда болгон көгалаларды, тактарды көрүүгө болот. Мына жакында эле ооруканага түшкөн баланы алалы. Анын денесине мурдатан калган көгала тактарда, жаңынан гана пайда болгон жаракаттар да бар. Бул бала бир нече ай бою зомбулуктун курмандыгы болуп келген. Ата-эне ушундай нерселерге көңүл буруш керек. Баланы киринтип жатканда, кийимин которуп жатканда денесине көңүл буруу зарыл. Балагорду көргөнүн ырастаган далилдер табылса, убакытты создуктурбастан жардам сурап кайрылган туура болот. Эгерде жардам сурабасаңыз, анда бул көйгөйдү ого бетер курчутуп жибериш ыктымал. В каждой школе города у нас закреплен участковый. Шаардагы бир мектепте балдар менен гана иш алып барган участкалык инспектор бар. Эгерде мугалим өспүрүмдөргө карата зомбулук жасалганын байкаса, анда ал өзүнүн участкалык инспекторуна кайрылса болот. Инспектор ошол замат чара көрөт. Болгон окуя тууралуу арыз менен милицияга күн болобу, түн болобу каалаган учурда кайрыла аласыз. Тартип коргоо органдары арызыңызды кабыл алып, каттап, ошол арыз боюнча чукул арада иш алып барууга милдеттүү. Сексуалдык зомбулук. Балдар сексуалдык зомбулуктун курмандыгы болуп калган учурлар барган сайын көбөйө баштады. Сексуалдык зомбулук деп жакшы жетелектер менен жыныстык катнашта болууга эсептелбейт. Тийишүү, өбүү, кучактоо, айырылуу жеринен кармалоо, артынан аңдуу, жалаңач өспүрүмдү сүрөткө тартуу, жыныс мүчөсүн көрсөтүү, порнографиялык мүнөздөгү сүрөт, видеолорду көрсөтүү, сойгулук менен алектенүүгө тартуу да сексуалдык зомбулуктун түрлөрүнө кирет. Последствия эти, они очень сложные для них. Сексуалдык зомбулуктун кесепеттери бала үчүн өтө оор болот. Балада башкалардан уялуу, өзүн күнөөлөөңдүү аралаш сезимдер пайда болуп, ал ден дароо абалга келет. Улуу адамдар туура эмес түшүнүп, же айыптайт деп чочулаган бала болгон окуяны жаап жашырып коюшу мүмкүн. Бирок сексуалдык зомбулук анын жүрүм-турумуна из калтырат. Ал эч ким менен сүйлөшпөй калышы мүмкүн. Же тескерисинче ашкере мамилечил, тынчы жок болуп, өз курагына мүнөздүү болбогон эрте жетилүү байкалат. Ошондой эле бала бир заматта дүрбөлөңгө түшүп, же кыжырданып, кимдир бирөөнүн колу тийип кетсе өзүн жоготуп, жек көрүү, уялуу сезими пайда болуп, башкаларга ишенбей калат. Сексуалдык зомбулуктун белгилери. Сексуалдык зомбулукту төмөндөгүдөй белгилер боюнча аныктоого болот. Тытылганчы так калган, кам болгон ич кийимдер жана кийимгече. Баланы басып турганда кыйналуусу, жыныс мүчөсү ооруганын айтып даттануусу, ичи, башы белгисиз себептерден улам ооруй бериши, жыныс мүчөсүнөн суюктук жана кан агуусу, төшүндө, жан башында, кабырганын алдында, сандарындагы көгала тактар, жыныстык жол менен жуккан оорулар, кош бойлуулук. Сексуалдык зомбулуктан кийин балада өзүнө болгон ишеним жоголуп, өзүн жемелеп, денесин жек көрүп, инсандык жетилүүсү токтоп, ар кандай коркуу сезимдер пайда болот. Зордуктоонун курмандыгы болгон балдар башкалар менен мамиле түзүүдөн кыйналат, чыныгы сүйүү жана ишеним сезимдери жоголот. Бул болсо кийин үй бүлө күткөндө тоскоолдуктарды жаратат. Айрым учурларда бул сойгулукка, башалма жыныстык катнаштарга, ичимдик ичип маңзат колдонууга, өзүнөн чабалдарга карата зомбулук көрсөтүүгө, анын ичинде зордуктоого да калып келет. Мындай оор абалга кабылган балдар азиздештирилген медициналык жана психологиялык жардамга муктаж. Ну, поскольку психотравма очень глубокая, она... Психологиялык сокку өтө оор болгондуктан ал бир эле жолу пайда болбойт, топтоло берип, катмарланып калат. Бул көп жылдарга созулчу процесс болгондуктан сексуалдык зомбулукка кабылган адамдарга өз убагында жардам берилбесе, аларды бул абалдан чыгаруу үчүн чаралар көрүлбөсө, келечекте турмушуна оор таасирин тийгизет. Маңзат колдонуп, ичкиликке берилип, сойкулук менен алектенип калышы ыктымал. Балаңыз сексуалдыктын курмандыгы болгондугун билип калсаңыз, же чектенип жатсаңыз эмне кылыш керек? Канчалык мүмкүн болсо, ошончолук тез арада балаңыз менен бетме-бет сүйлөшүңүз. Бала үчүн зордукталганын айтып берүү өтө оор сунуу. Мындай учурда улуу адам баланы жемелебей, сындабай, айыптабай, жайбаркат сүйлөшүшү керек. Ага колдооңузду билдирип, жакшы көрөрүңүздү айтыңыз. Эч качан аны урушпаңыз жана жазалабаңыз. Болгон окуя сиз үчүн оор сокку болгон күндө да ыйлабаңыз. Өзүңүздү кармаңыз. Бала сизден күчтүү жана ишенимдүү көрүш керек. Спросить просто, как дела в школе, как прошел день, что было вчера. Баладан күнү кандай өткөнүн, мектепте эмне жаңылыктар болуп жатканын, түшүндө эмне көргөнүн сурап сөз баштаңыз. Башкача айтканда, балага сөздү баштоого жардам бериңиз. Бала ошол заматта ачылып, болгонун болгондой айтып берет деп күтпөңүз жана муну талап кылбаңыз. Балким ар бир жерден укканын же досу бир жаман окуя кабылганын айтып берер. Же болбосо ушундай окуя болгонун бир жерден окуганын айтышы мүмкүн. Мына ушул жерден аны кунт коюп угуп, бала эмнени айткысы келип жатканын баамдай билиңиз. Балким ал ушинтип башынан өткөнүн айтып берип жаткандыр. Ичинде болгон сезимдери менен бөлүшкөн. Мына ушундай учурда токтоолук жана сабырдуулук менен балага басым жасабастан анын тынчын алган окуя тууралуу билебей аласыз.
Эгерде сиз бала сексуалдык зомбулукка кабылды деп шектенсеңиз же билип калсаңыз, баланы соттук медициналык текшерүүдөн же экспертизадан өткөрүү керек. Зордукта болгон учурда бала кийип жүргөн буюмдарды жууганга, тазалаганга же ыргытканга болбойт. Алар иликтөө иштери учурунда маанилүү далил болуп берет. Кээде ата-эне баланын өтүнүчү менен тартип коргоо органдарына кайрылбай коет. Бирок зордуктоо оор кылмыш экенин, аны жасаган адам жазаланыш керектигин унутпаңыз. Но большинство случаев понятно. Көп учурда ата-эне арыз жазуудан, милицияга кайрылуудан баш тартат, бирок балдар бул жөнүндө айтып бериш керек. Кайрылууга тийиш. Бишкек шаардык мэриясына караштуу балдарга жардам борбору иштейт. Ал жерде зордуктоонун курмандыгы болгон балдарга жардам берилет. Биз алар менен тыгыз байланышта турабыз, түрдүү иш-чараларды өткөрөбүз. Үй бүлөдө жана бала окуган жерде зомбулук фактысын кантип аныкташ керектигин инспекторлорго үйрөтүп турабыз. Баланы сексуалдык зомбулуктан кантип коргоого болот? Бала өзүнчө эмес, башкалар менен чогуу жүрүшү керек. Коопсуз каттам түзүп бериңиз. Чоочун адам ата-энеңди тааныйм десе да, бейтаныштары менен сүйлөшпөш керектигин балаңызга үйрөтүңүз. Чала тааныш же чоочун адамдардан белек албаш керек. Ата-энеси же достору чакырып жатат десе да, эч жака барбаш керектигин билүүгө тийиш. Балаңыздын жашоосунан, анын чөйрөсүнөн дайыма кабардар болуп туруңуз. Балаңызды эмне гана болбосун, дайым жашырбай айтып турганга көндүрүңүз. Көп учурда балага карата зомбулукту туугандар, үй бүлөгө жакын адамдар жасаарын унутпаңыз. Говорить детям, что не нужно стесняться об этом говорить вслух. Бала жашоодо ар кандай адамдар болорун билиш керек жана бул тууралуу ага эскертип туруу зарыл. Бала анын кемсинткен, басмырлаган адамдар жөнүндө ата-энесине, жакындарына ачык айткандан тартынбаш керек. Дал ушундай жол менен бала өзүн коргой алат. Кыргызстандын мыйзамдары менен балага карата зомбулуктун ар кандай түрлөрүн колдонууга тыюу салынган. Бирок коомдун бардык мүчөлөрү кайдыгер болбой, жигердүү аралашкан учурда гана балдарыбызды зордук зомбулуктан коргой алабыз. Биргелешкен аракеттер менен гана балдарды тынч жана жакшы турмушта багып чоңойто алабыз. Биз балдарды силер менен бирге коргойбуз.